Тебе делать нечего, да? Ана, көрдің ана? Вот так они. Бұл ушундай келген. Как собаки, Бұл как собака лает. жылыга ушундай да, жылыга. Жергиликтүү эл менен Токтогул районундагы кургагучукка каршы ооруканасынын жамаатынын ортосундагы чатак 10 жылдан ашуун убакыттан бери уланып келет. Анын себеби жугуштуу ооруларды дарылаган бейтапкананын айылдын чок ортосунда жайгашып калганында. Ага кошумча бир эмес 2 айылды аралап өткөн суу дал ушул оорукананын аймагы аркылуу кетет. Анын үстүнө айыл элине бейтаптар дал ушул сууга бети колун жууйт экен деген маалымат тараган. Суунун жээктеринде тиш паста менен самындын изи калганын көргөндөр бар. Бирок бул маалыматты дарыгерлер четке кагууда. Бети колду жууш үчүн мында атайын жабдыктар орнотулган. Бирок анын кургак болуп турганы күмөн жаратты. Мына. Ой, алып кетет таке. Мына. Міне суу аталығы. Істен белгілден мына қана. Кургагучукка каршы бейтапкананын аймагынан агып келген суу дал ушул жерге келип туруп бүт айылга тарайт. Мындан айрымдары бети колун жуунуп, ал эми кичинекей балдар ичип да жиберген учурлар бар. Мындан улам бүтүндөй кара суу жана жаңы жол айылынын элине оору жугушу ыктымал деген кооптонуулар бар. Ага кошумча ушул эле бейтапкананын короосунда суу түтүкчөлөрүнүн резервуары жайгашкан. Анын да үстү жабылган эмес. Жаңы жол айылына кеткен суу түтүкчөлөрүнүн резервуары 150 куб суу батат. Бул ушул менен жаңы жол айылына таза суу кетет да. Анан бул абдан жакын жайгашкан туп больницага. Өз негизи мындай болбош керек деп ойлойбуз да. Өтө эле жабылган тосмолорубуз жок, же башкабыз жок. Проходной двор болуп калган да мындай айтканда. Бул имарат мурда совхоздун конторасы болгон. 90-жылдары союз тараган маалда оорукана катары колдонууга берилген. 40 адамга эсептелген бейтапканада бүгүнкү күндө 16 киши дарыланып жатат. Соңку мезгилде айыл эли жугуштуу илдет менен көп ооруй баштаганы да коркунучтан кабар бергенсийт. Айыл элинин айтымында акыркы жылы эле кургагучукка кабылгандардын саны 11ге жеткен. Оорулар элдин так ортосуна жайгашкан. Территориядан мына суу агып өтүп атат, үстү жабылган эмес. Сул суу жаңы жол айылынын көчөсүнөн арылап кара сууга чейин кетет. Жайында балдар сууга түшүп киринет. Булар да киринет. Жөн эле киринбейбиз да шатаны көрүп эле жүрөбүз биз. Жергиликтүү эл бейтапкананы айылдын чет жагына же таптакыр башка жака көчүрүүнү талап кылууда. Жок дегенде арыкты оорукананын сырты аркылуу өткүдөй кылып казып көчүрүү талабы коюлган. Туура, ошол арыкты жаап нар жака жылдырабыз дейткен. Бирок анын ортолугунда 5 жылдан ашып кетти аке. Бирок арык жыл элек. Туура анысы. Жаңы жол айыл өкмөтүнүн башчысы Урмат Асылбеков болсо журналисттер келди дегенди угуп телефонун өчүрүп качып кеткени маалым болду. Мындан улам Токтогул районунун акимчилигине кайрылууга туура келди. Буга чейин эл тарабынан кайрылуу болгондо район жетекчилиги бейтапкананы көчүрүүгө мүмкүн эмес деп кол куушурган экен. Мамлекет деңгээлге көтөрүп башка жакка көчүрүп чыгып кетүү боюнча дагы вопрос көтөргөнбүз. Бюджеттин тартыштыгына маселеси боюнча ушундай алганбыз. Жер бөлүп берүүгө да мен даяр болчумун да. Эгер саламаттык сактоо министрлиги келе турган болсо, ушундай бир колдоо көрөткөн болсо, жер бөлүп бергөнгө биз чечме өкпөйбүз. Бул бир. Экинчиден өзүбүздүн күчүбүз менен бүгүнкү күндө жандай бүгүнкү күндүн талабына жооп бере турган кылып, сууну изолировать этип, закрытый алып чыгып кетип, же башка тараптан алып чыгып кеткенге биздин ишибиз андан калсын. Жергиликтүү тургундардын 10 жылдан бери айтып келе жаткан талабы район жетекчилигине бүгүн гана жеткен сыяктуу. Биздин чыгармачыл жамаат кеткен соң тиешелүү жетекчилер жыйын өткөрүп, оорукананын тегерек четин тосууну жана сууну башка жактан алып өтүүнү 1 майга чейин бүткөрүү убадасын бериптир. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.